Жамиля деп аталган долбоорун алкагында республикалык майыптар коому жана майыптар ассоциациясына атайын автоуна алынган. Долбоор Германия өлкөсү тарабынан каржыланып, бүгүн кичи автобустун ачкычы салтанаттуу түрдө Бишкектеги майыптар коомуна тапшырылды. Эң жакшы нерсе бул майыптарды үйүнө жумушчуларды үйүнө апарып карап келип турганга биз абдан муктаж болчубуз. Бизге мынакей бүгүн УЗИК подарит этти, гуманитарный помощь кылып атат. Мен ойлоп атам, бул абдан чоң бизге жардам, себеби кээ бир майыптар машинелери жок болуп өздөрү үйлөрүнөн маршрутка менен келчи, а булар болсо эртең менен барып чогултуп бул фабрикага майыптарды алып келип турат. Иш-чарага Германиядан келген делегация саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин жетекчилиги катышты. Бул саамалык майыптар коомуна караштуу ишканада эмгектенип тиричилик кылгандарга чоң кубаныч тартуулады. Себеби ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын коомдук транспортта тоскоолдуксуз жүрүүсүнө анчейин шарттар түзүлгөн эмес. Ал эми майыптарды ташый турган бул унаада бардык мүмкүнчүлүктөр каралган. Кресло коляскада жүргөн майыптарды спорттук маданий иштерин аралаштырганга, жумушка алып келип алып кеткенге, чогулуштарга, семинарларга катыштыргандарга, театрга, филармония, драм театрларына алып келгенге транспортубуз такыр жок болчу, ылайыгы жок. Креслода отурган майыптарыбыз үйлөрүндө эле калып калып аткан. Ошону неметистик достор могу Мерседес-Бенц деген чоң сонун автобусту алып келип берди буюрса, ошого биз ыраазы болуп атабыз. Бизге бүгүн кыскасы майрам. Бишкек шаарындагы бул ишканада майыптыгы бар адамдар эмгектенет. Бири жыгач темирден түрдүү эмеректер жасаса, башкалары тигүү цехинде кийим кеченин түрүн даярдашат. Мындай аракеттер майыптыгы бар адамдардын коомго аралашуусуна, интеграциясына мүмкүнчүлүк түзөт. Мамлекет эмне кылып берет? Мамлекеттен эмне алабыз деп отурбай, өзүбүз аракет кылып, жумуш орун ачып, 58 адам эмгектенет ушу ишканада. Пластик эшик терезе жасайбыз, мебель жасайбыз, полиграфиябыз бар, сваркабыз бар, швеябыз бар. Көп тармактуу да биздеги. Өз кезегинде Германиядан келген делегация бул гуманитардык жардам акыркысы эмес экендигин айтып, майыптарга камкордук көрүү боюнча Кыргызстан менен мындан арыда кызматташууга кызыктар экенин билдирди. Автандил Бактыбеков, Келдибек Уланбеков, СТВ.